Индиялық ойчул дааватчы окумуштуу аалым абул хасан ан надауи деген киши өткөн абул хасан надави деген кишидеен китеп жазган бул китептин маанисинде мусулмандардын өз дининен алыстагандыгы себебинен аалам эмнеге деген жоготууга учурады деген китеп жазган аталышты караңыз мусулмандардын исламдан өз дининен алыстагандыгы себебинен бүткүл дүйнө жүзү эмне деген кесепетке кабылды деген китеп жазган ал өзүнүн китебинде өтө баардык көрүнүштөрдү тарыхый өзгөрүүлөрдү тарыхый агымдын багытынын кеткен жағында эмне себеп болып туруп кесепети канчалаган жандардын канчалаган күнөөсүз адамдардын канчалаган адам канынын төгүлүшүнүн себептерин ачыктап жазат дагы китептин ички маңызындагы ток этер жери эмнеде дегенде баардык кесепет мусулмандардын ошол өз динине кайдыгер болгондугунан ошол кесепеттердин баарысы эмне болуп атат жер бетинде болуп мен да бүгүнкү күндөгү биздин программанын үстүндө айткым келип атат бүгүнкү күндө кыргызстандагы мусулмандардын эгерде биздин мамлекетте светтик мамлекет деп жарыялап койсо дагы бирок адамдардын өз дини менен жашап калууга биздин толук дин эркиндигибиз бар бул учурда мойнубузда эмне калат дегенде мына ошол баалуулукту мына ошол колубуздагы болгон алтынды баркын сезе билип анын артынан өзүбүз менен кошо башкаларды сактап калуу жоопкерчилиги турат мунун ичинде адамдардын айтайлык жүрүм турумундагы адеп ахлагындагы руханиятындагы ыйманындагы айталык деги койчу ислам эмнени гана козгобойт биз жанагы айтып аткан кыяматка чейин өзгөрүлүс китеп эмне үчүн мындай сырдуу китеп болуп калды өзгөрүлгүс ал жөн эле бир куплеттердин топтомубу жок ал жөн эле бир жазылып калган ыр саптарыбы жок ал жөн эле адамдардын намазга турғындағы қайра кайра деген сөздөрдөн турабы деген жок ал жерде адамдардын чыныгы адам болуп жасап калуусуна жашап калуусуна шарт түзген, бағыт көрсөткөн өкүм чектерин койгон баалуу ыйык китеп Бұл бир гана мусулмандар үчүн келген китеппи дегенде жоқ. Бұл бүткүл инсаният үчүн келген китеп себеби дегенде ошол китеп аркасында ыйман тутканы дагы ыйман тутпаганы дагы бактылуу өмүр сүрүүгө кепилденген көпчүлүк адамдар дин түшүнүү келген учурда адамдарды бөлүп жарууга киришишет ой биз мусулмандар анан тигилер мусулмандар эмес ой биз силер біз анан тигилер капырлар алла таала бул деген сөз алла таала субханаа таала биз адам ұрпағын ушундай бир урмат сыйга бөледік. аларды биз кургакта болбосун сууда болбосун дайыма артыкчылык менен е кылдык сыйладык караңыз мен жаратқандар арасынан бардығынан өзгөчө бір артыкчылык берип жараткан нерсем адам баласы деді. значит бул учурда биз бүгүнкү күндө мусулмандар кыргызстан айтайлык алакандай болгон кыргызстан ә чегинде өлчөмүндө биз кимбиз дегенде биз мусулмандар жөнөкөй карапайым өзүбүздүн жашообуз менен бирок өзүбүздүн тирегибиз болгон кураныбыз менен башкалардын дагы жоопкерчилигин мойнубузга алган чөйрөбүз көпчүлүк бул нерсени түшүнбөйт көпчүлүк нерсени сезе албай келебиз биз керек болсо кичинекей болгон мусулман чөйрөсү өз ара өз ара бири бирибизге кайым айтып бири бирибизден кыйкым издеп бири бирибизге сын айтып бири бирибизди дайыма эмне кылып келебиз дооматка чыгып келебиз а чындап келген учурда биздин мойнубузда мына ошол кичинекей чөйрөнүн мойнунда мына ушул кыргызстанда жашаган ыймандуусунун дагы ыймансызынын дагы агынын дагы карасынын дагы ак көзүнүн дагы көк көзүнүн дагы жоопкерчилиги кимдин мойнунда турат мына ошол ыйык китепти кармаган чөйрөнүн мойндат